Барсаңчы анда, барсаңчы, барып кабар алсаңчы, батырдан калган жетимге, албадай болгон башына айтып кабар салсаңчы. Ары жагың 12, бери жагың 12, так ошондой жол болот, азабым муңум мол болот. Айта турган сөзүм деп атаңдын көрү сарыбай, айтып турган кезим деп ошентип айтканда, бул кабардын укканда Сарыбай туруп карачы, кечеңерин төрүң Манаска эгин төдө бир жүргөн, ээрчишип өмүр бир сүргөн, ойрон төрүң Манаска акыр эттик дос эле ушул күндө бириги. Сарыбай анда кантетип кагылдайын, абаке, акылдыңыз канаке? Бул кабардын укканда бул жерде туруп нетейин, Бухарга барып жетейин, Бухарды көздөй кетейин, ал жетимге жетейин, ал жетимге, абаке, эртерээк барып кетейин. Айтып сөздү киргизип акылына каргачы, асыл кыргыз жериңдин эл экенин билгизип, күпүлдөп сөздү киргизип, күрдөлүү кыргыз элиңдин күндөн келген деп айтып, гүлүү сөздү бек айтып, касиеттүү Таласты токтоттурбай бек айтып, толкуган сөздү деп айтып, ашуу ашуу төрлөрдү, айдын чалкар көлдөрдү, алышкан кыйын эрлерди, арстан алмаң сыяктуу айбатуу катуу жерлерди, так ошондой дөөлөрдү, атаңдын көрү дүнүйө эртерээк барып жетейин, жетпегенде нетейин? Манастан калган жетимге айланайын, абаке, курман болуп кетейин, жоргонун белин өтөйүн, атаңдын көрү дүнүйө элди кыргыз экенин эми барып төгөйүн деп, ошондо Сарыбай атаңдын көрү дүнүйө оңдоп атка миндеми, ойрондон калган жетимге опой кокуй дүнүйө Сарыбай эми жүрдеми, ашуунун белин ашмака, алты тону басмака, жоргонун белин ашмака, жондөбөнү басмака, ашуу белден өтмөкө, ай көлдөн калган жетимге Сарыбай эми жетмеке, билбегенди билгизип, атаңдын көрү дүнүйө кыйырына киргизип, кыргыздыгын билгизип, эрен баатыр Манастын эр экенин билгизип, ээрчип кеткен Кандыкей атаңдын көрү дүнүйө эн экенин билгизип, асыл кыргыз элиңдин эл экенин билгизип, минтип жолго киргизип, турдай болгон башына турдан акыл куйгузуп, так ошону айтмака. Андан кийин Сарыбай Ала Тоо көздөй кайтмака, кудай бетин көргөзбө, ажалга монтип береги бөлүп калган кез экен, ал жетимге Сарыбай жөнөп калган кез экен. Кудай бетин көргөзбө, келе берсин Сарыбай, аны таштап турада айланайын Каныкей, андан кабар угалы. Ошондо каралуу кенен Каныкей ары бери күйлөнүп, ар нерсени сүйлөнүп, атаңдын көрү Семетей 12ге толду эми, ойрондон калган бул жетим басашар чагы болду эми, эбин таап көйнө кие элек, эси кеткен мен шордуу эн экенин биле элек, ак калпактуу эл кыргыз эл экенин биле элек, атасы Манас Кабылан шер экенин биле элек, ушул турган букарлык жат экенин биле элек, Айкөн төрөм бир Манас ата экенин биле элек, айланайын булунум алмадай болгон башына. Айтсаң, акыл келелек ушул күндө белеги. Кечээ кең Таластан келгенде, кең дүйнөнүн азабын кечбин абдан көргөндө, атаңдын көрүң абыке, бул экөөбү кошулуп азапты чындап бергенде, ойрон бакай кеп айткан, опой кокуй айткан, 12 жылга түтөм деп, ойрондон калган жетимди 12 жыл күтөм деп, 12 жылда келбесе, опой кокуй дүнүйө оңдоп көзүм көрбөсө, ойрон төрөң Эрманас Эрбакай өлгөн экен деп кеткен. Эң дүйнөнү бул бакай көргөн экен деп кеткен. Атаңдын көрү дүнүйө айласын кантип ашырам, арсандан калган жетимди ала тоо көздөй, кудай ай, эми кантип ачырам деп, ошондо каныки ары бери толгонуп, ар нерсени ойлонуп, так ошентип жүргөндө, баягы 99 карыя тоодой Манас төрөңдү ушул алам дүйнөгө таап келген олуя, агын суудай дарыя, айланайын чыйырды апакең анда карыя, каныкейге кеп айтып, кагылайын каныкей, каалап укчу деп айтып, Манастан калган жетимди айтканыма көнчү деп, азыр алып келчи деп, көңүлүмдү бөлөйүн, көк жалдан калган жетимди көргөзүп бүгүн көрөйүн, көрүп алып, ошондо ажал жетсе өлөйүн, андан кийин кулунум айтканына эгемдин башын салып көнөйүн, айланайын каныкей деп, ошентип буркурап чыйырды тура чыркырап. Муну канда каныкей чыйырдыга кеп айтат: «Айланайын энеке, бул айтканың ким уксун? Ай караңгы түн уксун, андан башка ким уксун? Кечээ кең Таластан келгенде, бул карга кыяга эң Ысмайылды көргөндө, Манастан калган жетимди Ысмайылга бергенде, антың амдан бир айткан сөзгө көнделек кылып берип, ырымын кыркып берип, чыбыгын энең десем оңбойм деп, эжели жакшы болбойм деп, ал Семетейди көргөндө көңүлүң бөлүнөт, көзүңөн жашың төгүлөт, кабырга сөөгүң төгүлөт, карактен жашың төгүлөт. Кагылайын Семетей, эрен төрөм Манастын так өзүндөй көрүнөт, жан дүйнөң андан кезилип, айланайын энеке, бир кымдыктай сезилип, ары бери козгойсуң, көрүп алып, энеке, кайра ыйлап боздойсуң, эски дартың козгойсуң, энекең эми боздойсуң, андан көрөк береги айтканыңа макул деп, бул кылганың акыл деп, алып келсем, окустан күңгүрөнүп күлөнүп чыдай албай, энеке, Эрманастын тукуму айтып койсоң сүйлөнүп, кагылайын энеке, булаңды булап алате, ушул турган букарлык бузукту мыктап салате деп, ошондо каныкей айтканына болбоду, 99 карыя анда дагы коңбоду, бөдөнөдөй ошондо бөгүп алды чыйырды, көздүн жашын көлдөтүп төгүп алды чыйырды, а дүйнөнүн ошондо көрүп алды чыйырды. Атаңдын көрү дүнүйө жумган көзүн ачпады, сунган бутун тартпады, атана кокуй дүнүйө 2 күнгө береги ары бери дебеди, айланайын каныкей, тамак берсе жебеди, көрүп алып каныкей, бөдөнөдөй кайран көз ошондо бөлөк бөлөк жашагат, карагат сындуу кайран көз, кагылайын энеңден камчы бою жашагат, оң атаңдын көрү дүнүйө ачкалыктан энекем өлүп кетер бекен деп, а дүйнөнү моминтип көрүп кетер бекен деп, айласын кандай кылам деп, кабырга сөөгү кайышап, кайран энең каныкей эми ыйлап турду майышып. Так ошондо бириги эң агарган тонун четинде, ак дөбөнүн бетинде, көгөргөн тонун оюнда, көк дөбөнүн боюнда, атаңдын көрүү дүнүйө Манастан калган жетимиң ак тулпарга миниптир, аңдап жолго кириптир. Гүлүшендин Гүлтокой көздөй бет алып жөнөп калган кези экен. Ажалга минтип бул жетим алмадай болгон шум башын бөлөп калган кези экен. Көрсө көңүл бөлүнүп, Семетейди көргөндө, көк жал батыр төрөңдүн как өзүндөй көрүнүп, атаңдын көрүү дүнүйө көрүп алып, каныкей, бөктөргөн тонун четинден берин өтө бергенде, жалгыз өткөн жол эле, так ошого барайын, өзүң көргөн жетимден тартып кабар алайын деп. Ошондо, каныкей, атанак окуй дүнүйө кечээ кыргызыңда жүргөндө, кыйла жанды билгенде, аралап элди жүргөндө, айланайын кыргыздын айламалын билгенде, ашагандан ашаган, айланайын, каныкей, бал кымызды жасаган атаңдын көрүү дүнүйө. Так ошондо, каныкей, көкөргө куруп, ошондо бал кымыздын алды эле ак элечек салынып, ай адамга жанынап, ак жепкенин жамынап, атаңдын көрүү дүнүйө аркасында баягы шуру менен бермети кошо тагып алды эле, атаңдын көрүү бал кымызды, каныкей, кош колдоп туруп алды эле. Семетей өткөн жерине, каныкей, эми барды эле атаңдын көрүү дүнүйө Семетейди караса, кара чаар кабылан, капталында чамынат, чолок көк жал арыслан, оң жамында камынат, ойрон төрөң Манастын колдоп жүргөн кайыптар өзүң көргөн жетимди колдоп алган көрүнөт. Атаңдын көрүү кайыптар муну ошондо жетимге орноп алган көрүнөт. Атаңдын көрүү, каныкей, айдай бети нур чалат, Кудай бетин көргөзбө, күңгүрөнүп күүлөнсө, күндөй болуп сүйлөсө, ай нурундай көрүнүп, ажарынан караса, айдын нуру төгүлүп, күн нурундай көрүнүп, күлмүңдөнүп сүйлөсөң, атаңдын көрүң энеңден эми күндүн гана нуру төгүлүп. Семетей өткөн жолуна, каныкей, эми келдеми, Кудай бетин көргөзбө, көкөрдөгү кымызын эми колго алып тур. Көрүп алып Семетей: «Опой, Кудай нетти?» — деп, «Эжекем кайдан кетти?» — деп, каныкейге көз салып, ат тизгинин бурду эми, аңдап карап турду эми. Мында ошондо, каныкей, күлмүңдөнүп күүленип, күндөй болуп сүйлөнүп, атанак окуй дүнүйө балгамызды колго алып, атанак окуй дүнүйө Семетейге сунду эми. Ошол кезде, каныкей, мындай кептен курду эми: «Айланайын иничек, сенин жестен Манас телегейи тең болуп, теңир сүйгөн шер болуп, арстан болуп, бир болуп, алам сүйгөн шер болуп, бары жокко тең болуп, ушул күндө карачы, бары жоктон кем болуп, атанак окуй дүнүйө 18 000 адамдын сырын билген кыргыз деп, ай адамда карачы, чырын билген кыргыз деп, жаман менен жакшынын чынын билген кыргыз деп, атанак окуй дүнүйө ошол кыргыз элинде, касиеттүү жеринде атадан калган салты бар, атадан калган наркы бар. Жолдон өтө бергенде бал кымызын сунчу эле, бамдап карап турчу эле, ак кымызын тунчу эле, акты карап турчу эле. Ар убакта кыргыздар акка көңүл бурчу эле. Ушул күндө бириги алдыңан эми чыктым деп: «Айланайын жетимим, айтканыма көнө кой, алдыңдагы эжеңе аңдап кабар бере кой», — деп, ошондо баягы бал кымызды сунду эми. Көрүп алып Семетей. Эжеси берген кымызды оң колунан алды эми, оңдоп карап калды эми. Атаңдын көрү мында ошондо 7000 Кудай бетин көргөзбө, тартып тартып калды эле. Умаштай көзүң ачылып, таткан кезде балгымыз чарчаганды басылып, атаң көрү жеметей, дагы ирет карачы, сунуп калды шашылып. Көкөрдөн алып каныкей, кайра баштан куйду эле. Бул кымыздын керемет батыр сен карачы, көкүрөктөн туйду эле, жана тартып калды эле. Атана окуй дүнүйө, ичиң ысып билинип, Кудай бетин көргөзбө, өчкөн оту күйгөндөй, өзөгүнө киргендей. Атана окуй дүнүйө, анда туруп каныкей, жана дагы кеп айтат, Семетейге айтат: «Айланайын иничек, ошол ойрон жездең Манасты ушул алам дүйнөгө таап келген карыя, көрүп койсом көнүм жок, энемден башка бөлөк жок. Ылдый болсо көбөгүм, өйдө болсо көбөгүм, ылдый болсо жөлөгүм. Кечээ Таластан качканда, ашуунун белин ашканда, айдалыган энемди мына ошондо мингизип, улуктугун билгизип ала келгем», — деп айтап, кагылайын Семетей, айткан сөзгө көнүңүз. Манасы тапкан энесин кайрылып жетип, кайрылып Семетей көрүңүз, көңүлүңдү бөлүңүз, бир кайрылып келиңиз. Ары бери чайкады, тамырын тартып байкады. Муну укканда Семетей эрен жездең Манастын Кабылан баатыр шер болгон, кайыптан түшкөн эр болгон, арыстан баатыр шер болгон, айбаты катун кер болгон. Аяламдын ошондо акбаралайда бугулуп, аяламды бугулуп, көкбаралайда бугулуп, көрүнгөн жерди буйгулуп, телегейи тең эле, Теңир сүйгөн шер эле, атагын укчуң аруак. Муну укканда Семетей: «Барсаң анда барайын, батыр жездем Манасты таап келген энеден барып батаң алайын, ары бери көрөйүн, ошол кыргыз элиңе аңдап көңүл бөлөйүн. Макул анда, эжеке, бул айтканың акыл», — деп, атаңдын көрү дүнүйө ат тизгинин бурдеми, бул убакта береги кагылайын каныкей, канча качкын болсо да, калгасы сомгалай. Атана окуй дүнүйө аса байлап салды эми, Семетейге кийилип, керемети билинип, өчкөн оту күйүнүп. Атаңна окуй дүнүйө өзүң көргөн ак өргө, ак өргөгө киргенде, баягы 99 карыя, тоодой атаң Манаста таап келген олуя. Оң көзүн эми салды эми, Семетейге жыйырды, оңдоп карап калды эми, сол жагын эми салды эми, атаң көрү булгары сол жагынан алды эми, эми карап калды эми, көрсө көңүл бөлүнүп. Айланайын 7000, эрен Манас батырдын так өзүндөй көрүнүп, караса көңүл бөлүнүп. Кагылайын 7000, Кабылан Манас батырдын как өзүндөй көрүнүп, көрүп алып чыйырды, ич өртөнүп күйүнүп. Атана окуй дүнүйө кабырга сөөгү кайышып, атана окуй дүнүйө эт жүрөгү сайышып. Муну ошондо Семетей «Амансыңбы?» — деп айтып, амандашып алганда, «Шүгүр анда, шүгүр», — деп, алиги немиң алды эми, көздөн жашын билгизбей, ары карап калды эми, чоң чепкенин жамынып, көңүлү бөлүнөт. Айланайын энеңдин көзүнөн жашы төгүлөт, Кудай бетин көргөзбө. Муну ошондо каныкей ашагандан ашаган, өзүң көргөн балгымыз аябай артык жасаган. Атана окуй дүнүйө тасмал үстүн жайды эле, көрсө көңүл бөлүнүп, тасмал үстүн ачканда, көктүн нуру төгүлүп, көрүп алып 7000, ошо кереметке канда чөмүлүп. Атаңдын көрүнү ары бери чайкады. Арстандан калган бул жетим ар нерсени байкады. Анда жетим кеп айтат: «Анда эмесең, эжеке, жолдун белин чалайын, бул жерде туруп нетем», — деп. Андан кери эртерээк Гүлишендин Гүл Токойго жетем деп. Семетей мындай дегенде: «Кагылайын, каныкей, Кат Манастын кызыл бөрк, айланайын иничек, так ошону ала кет, кайран жездең Манастан алып калган белеги, ушуну андан алгың», — деп, «көңүлүңдү салгың», — деп. Манастан калган кызыл бөрктү берди эле: «Көрүп алып карачы, көп нерсеси билинип, атаңдын көрү амандашып алганда, арстандан калган жетимиң эмиң аңдап жолго салганда, кудай бетин көргөзбө, ашуу ашуу белдерди ашып барат Семетей, аркар баскан жерлерде басып барат Семетей, Гүлүшөндүн токойго шашып барат Семетей, көдөнүнөн ошондо ташып барат Семетей, атаңдын көрү 2 күндүк жол экен, так ошондо бириги таң агарып атканда, тараза жылдыз батканда, жерге жарык киргенде, таң ылайып жүргөндө, өзүң көргөн баягы атаңдын көрү Семетей, Гүлүшендин Гүл Токойго келди эле. Гүл Токойду караса, кайынга тууп куштары камынып турат учканы, терекке тууп куштары теминип турат учканы, кара курту бармактай, жалбырагы жаңгактай, телегейи тең экен. Айланайын Гүл Токой, теңир сүйгөн жер экен, адырында аркар бар, тоолорунда улары, тоо ичинде карачы, оргуштап аккан булагы, канча карап турсаң да, өзүң көргөн жетимдин таркабады кумары. Көрүп алып жетимиң, айланайын Гүл Токой, бул жер соорусу турбайбы, муну жер деген адам туңбайбы, атана окуй дүнүйө, көрсө көңүл бөлүнүп, Гүлүшендин Гүл Токой бир керемет көрүнүп. Муну ошентип турганда, ары жактан көрдүңбү, аңдап көңүл бөлдүңбү, өзүң көргөн баягы кең Таластын жеринен, касиеттүү баягы калың кыргыз элинен, ары бериң имерип, абаң Бакай карыя, атаңдын көрү дүнүйө Сарыбайды жиберип, Манастан калган жетиме аңдап акыл киргизип, атасы Манас экенин айтып, ага билгизип, учугунда келгизип, уругу кыргыз экенин, атанак окуй дүнүйө ушунун айтып билгизип, өзөгүндөн күйгүзүп, өз экенин билгизип, ушул турган букарлык жат экенин билгизип, Айкөл Төрөң батырдын ата экенин билгизип, эже деген каныкей эне экенин билгизип, эптеп акыл киргизип, атаңдын көрү дүнүйө улуулуктун имерип, өзүң көргөн Эрбакай Сарыбайды жиберип. Муну ошондо Сарыбай ашуу ашуу белдирди, ашып келген кез экен, ал букарга карачы шашып келген кез экен, алты тонун боюнан басып келген кез экен. Так ошондо Сарыбай Гүлүшендин Гүл Токой деген жериңе эми жетип келгенде, кудай бетин көргөзбө, Семетей менен Сарыбай одон жылды жолугуп, Гүлүшендин Гүл Токойдон жолугуп, көрүп алып Сарыбай: «Атаңдын көрү дүнүйө, бул букардын эриби, маңдайлашкан жериби, калың букар элинен качып чыккан шериби, кагылайын, бул батыр карсылдашар жериби?» — деп. Ошондо баягы көрсө көңүл бөлүнүп, тигинде турган Семетей бир башкача көрүнүп. Чаралаң оозун бирдеме, атаң көрү дүнүйө, өзүң көргөн Сарыбай, аңдап кара эми, бер жагында Семетей, көрүп алып ошондо, атам айткан дөбү деп, атка минги жөбү деп, атаңдын көрү дүнүйө, Гүлүшендин Гүлтакай, Гүлтакайдын ошондо бийлеп турган дирби деп, алаканга салганда, каалаганым булдоңуз, илеп турган дирби деп, ары бери көрөйүн, ажал жетсең өлөйүн, караганын төгөйүн, каш каршылашып көрөйүн, 12 жылдык бөлөйүн, опой кокуй дүнүйө, аламатты салайын, алышып эми калайын, түбүнө чындап жетейин, алмадай башын кесейин, кеспегенге нетейин, анан кийин баягы Албукарга балайын, атама кабар салайын, айтканына көнбөдүм, атакем анда барба деп, ары бери салынап, ары убакта жалынап, көп нерсени толгогон, боздоп ыйлап боздогон, болбогон көздү козгогон, атакем көргөн ошондо, караган кара дөбү деп, каршылашкан баягы как дөөлөрдүн өзүбү, маңдайлашкан кезиби деп, ошондо Семетей муну ошондо баягы алдындагы ак тулпар оңдоп кармап имерип, кудай бетин көргөзбө, күмпүлдөнүп карачы, маңдайлашып турду эле. Бир убакта Семетей бакырып найза деме, маңдайында Сарыбай ада карап тур деме, айкырып найза деме, кудай бетин көргөзбө, муну ошондо Сарыбай эми кирди бакырап, «Манас, Манас, Манас» деп, «Манас» деп уран чакырап, «Кыргыз, кыргыз, кыргыз» деп, «Кыргыз» деп уран чакырап, Сарыбай минтип киргенде, атаңдын көрү 7000, ары бери толгонуп, ар нерсени ойлонуп, «Кыргыз, кыргыз» бакырат, «Кыргыз» деп уран чакырат, «Манас, Манас» бакырат, «Манас» деп уран чакырат, атаңдын көрү дүнүйө, карап туруп кетейин, кең букарлап бакырап, «Темирхан» деп чакырап, муну ошондо Семетей буда кирди бакырып, ошондо «Темирхан» деп карачың эмелең уран чакыр. Гүлүшендин токойдон ары бери турушуп, Семетей менен Сарыбай аябай катуу урушуп, бир убакта береги жебеден мурун жетиптир, өзүң көргөн 7000, жетпегенде нетиптир, как жүрөктүн тушу деп, атаңдын көрү сенде өлөр жериң ушу деп, кагып уруп өткөндө, Сарыбайдан карачы, үзөңгүдөн бут тайып, эрден көчүп кылтайып, атана кокуй дүнүйө, чал чал чабдар аттын үстүнөн ошондо жерге эле түшкөн чалтайып. Атаңдын көрү дүнүйө, араң баскан жаң болуп, өзүң көргөн Сарыбай, Сарыбайдын ошондо бүткөн жери каң болуп, жерде жаткан кезинде, ак тулпар менен булкундоп, атаң көрү Семетей азыр келди жулкундоп, аттан түшүп алам деп, аламат башка салам деп, азыр башын кесем деп, атана кокуй дүнүйө, жакыныраак келгенде, жана батыр Семетей жана сөзү бергенде, атаңдын көрү дүнүйө, Сарыбай анда гүлдөнөт, ал жетимге сүйлөнөт, атаңдын көрү букарлак, каалап келдим белиңди, каалап келдим жериңди, козгоюн деп тегиңди, Темирхандай бегиңди, атаңдын көрү дүнүйө, Ала Тоо кыргыз жеринен, асыл кыргыз элинен, айдын чалкар көлүнөн, абасы бийик төрүнөн, ушул күндө береги кече кайра Манас өлгөндө, калк чогулуп көмгөндө, эрен Манас өлгөндө, эл чогулуп көмгөндө, атаңдын көрү дүнүйө, артында калган жетими, атаңдын көрү Семетей, алтын кайлык бал эле, абыке көбө шалтарам, төбөсүнөн басыптыр, төбөң түшкүр дүнүйө, төрүнө канчы чабыптыр, айланайын каныкей, төркүнүн көздөй качыптыр. Ушул күндө береге калың булкар элиңде, калың булкар жериңде, Манастан калган Семетей өзөгүнө келе албай, өз отунан кие албай, өз жолунда жүрө албай, эбин таап көйнөк кие албай, эже деген каныкей эл экенин биле албай, асыл кыргыз элиңдин эл экенин биле албай, ушул турган букарлык жат экенин биле албай, Арстан төрөм батырдын ата экенин биле албай, атанак окуй дүнүйө албакайдын аманат, айткылбай койсом жаманат, атаңдын көрү дүнүйө бугардан чыккан сен болсоң, кыйын болсоң, шер болсоң, өлөрүмдө өзүңдү айта турган сөзүм деп, акыретке, Манаска кайта турган сөзүм деп, айткан сөзүм угуп ал, атаңдын көрү булгарлык, акылыңа кирип ал, сен букарга кирип ал, эренден калган жетимдин, Манастан калган туягы, ушул күндө береги кыргыздыгын биле албай, кылжыңдап жүргөн сыягы деп, ошентип айтканда көрүп алып Семетей көңүлү бөлүнөт, көзүнөн жашы төгүлөт. Атанак окуй дүнүйө, опой, апа, не дейсиң, болбогон сөздүн не дейсиң деп, ошондо баягы Сарыбайды кучактап, өзүн көргөн Семетей ыйлап турду бышактап. Көдөн көп атпай, көп сана, эрен Манас тукуму эми көзүнөн жашы деп, ана Сарыбайдан кеп угуп, эли кыргыз деп угуп, өзүн көргөн батырдан жөнү бөлөк деп угуп, айдын чалкар барага, көлү бөлөк деп айгып, абасы бийик баягы төрү бөлөк деп угуп, көкүрөктө көдөндө кыргыз деген карачы деми бөлөк деп угуп, букарлык эмес жетими жери бөлөк деп угуп, айланайын, кыргыздай эли бөлөк деп угуп, көңүлү бөлүнүп, айланайын жетимиң, көзүңөн жашы төгүлүп, айланайын, абаке, ушул сөздү деп айтып, Семетейдин өзүмүн караган кара көзүмүн деп, ошондо буркурап Семетей ыйлап турганда, өзүн көргөн Сарыбай көңүлү бөлүнүп, көзүнөн жашы төгүлүп, опой, жетим деп айтып, одон жылдыз олукам, ойрон төрөм Манаска 30-унда жолуккам, бала кезде бир жүрүп, бамдап көңүл бир сүрүп, айланайын жетимим, айттым элең, айттым деп, акыретке карачы ай көлүмө кайттым деп, ошондо береги боздоп ыйлап турганда, атаңдын көрү Семетей кармап алып кучактап, кыргыз, кыргыз, кыргыз деп ыйлап турду бушактап, ичи күйүп чок болуп, өртөнүп кетчү от болуп, кыргыз үнүн укканда бир кубаттар топтолуп, күйүп кетчү чок болуп, атаңдын көрү дүнүйө так ошентип турганда, дүйнөгө өттемиң, атаңдын көрү Сарыбай кайтара сайып коюптур, атаңдын көрү жетимиң, ошондо дүйнө гана көздөй кеттемиң, ошондо аңрыгы түтөдү, кабыламана жетимдин кары жаман күчөдү, атаңдын көрү Темирхан ата кенек деп жүрсөм, жата кени билинип, Айкөл төрөм батырдын ата кени билинип, айтпай коюп бирелде шорумду минтип катырып, атанак окуй дүнүйө буласын булап алайын, ушул турган атама бузукту мыктап салайын, төрүнө кудук касайын, сегиз кан букар элиңдин төрт түлүгүн чачайын, анан кийин бириги эжем деген каныкей энекемдин алайын, элиме жолду салайын, эл журтума барайын деп, ошондо баягы ойрондон калган Семетей 18 000 ааламды бучкагына теңебей, калгадай кашка тиш, калайыктан башка тиш, калча калча тиштенип, кайраттанып, күчтөнүп, көзү күйүп чок болуп, көктөн түшкөн от болуп, бар кубаты топ болуп, атаңдын көрү Темирхан арамдыктын көзүңө салайын экен деген салайын экен турбайбы, атаңдын көрү бул жетим калат экен турбайбы деп, ошондо баягы арамдыгы билинип, атаңдын көрү дүнүйө. Муну ошондо Семетей: «Ак тулпарга миндеми, Бухарды көздөй карачы, эми жетим кирдеми, Манас кирбес оозуна Манас кирип калды эми, кыргыз кирбес оозуна кыргыз кирип калды эми, Манас, Манас, Манас деп эрдин атын көп айтам, Талас, Талас деп баягы жердин атын көп айтам, көөдөн көп атпай көп сана, энең каныкей экен деп угуп, көзүнөн жашың контала, опой кокуй дүнүйө, көңүлү жаман бөлүнөт, көксөгөнүң эр Манас, анда мында карачы, көз алдына төгүлөт, каңырага түтеген, кары жаман күчөгөн, 12ге келгенче, опой кокуй дүнүйө, ой дүнүйөм билбептир, опой акыл кирбептир, атана кокуй дүнүйө». Ушул күндө Семетей каңгыранып калганда, карды катып салганда, келе берсиң жетимиң, аны таштап туралы, атаңдын көрү Темирхан, эмиң андан канага баруугадың.